Салам, достор, менин каналыма кош келипсиздер. Менин атым Канекей. Мен сиздерди өзүмдүн каналыман көргөнүмө кубанычтамын. Бүгүнкү роликте мен сиздерге, кеттик. Өзүмдүн бир күндүк жашоомдон бир бөлүгүн видео кылып тартып чыгарайын дедим. Бүгүн погода аябай жакшы, суббота, выходной, и погода аябай жакшы, өзүңүздөр көргөндөй. Москвада бетиме дагы тональный крем, эч нерсе койбой чыктым, себеби дегенде күндүн нурунан дагы кичине витаминдерди алышыбыз керек. Ошон үчүн сиздер менен чогуу азыр мен бир нече кийимдерди заказ кылгам. Ал магазинден сатып алган буюмдар аябай качественный, анан доставкасы дагы жакшы. Пункт выдачасына барып кийип көрсөңүздөр болот. Ошон үчүн чем магазинге сатып алгандан көрөчү, бул жерден скидкасы дагы жакшы, өзүңүздөр каалаган брендтен заказ кылып алсаңыздар болот. Эртең менен настроенияны көтөрүш үчүн сөзсүз түрдө кофе ичиш керек. Будьте осторожны, наш кофе вызывает зависимость. Кеттик, настроениябыз көтөрүлдү. Фамилияңарды айтсаңыздар, заказыңыздарды берет. Бул жерде эч кандай паспорттун кереги жок. Биринчи эле лосинаны кийип көрдүм, анан топту. Цвет аябай жакшы экен, хлопковый материал да аябай жакты. Жана ошондой эле ак блузка заказ кылдым эле, рубашка. Достор, сиздер кандай деп ойлойсуздар? Алсамбы же албай эле койсомбу? Менимче, жени бир аз узунбу же фасон ушундайбы, түшүнбөдүм. Бирок мобу жактары аябай стильный көрүнөт азыр, тем более мода, мындай широкий плечи менен. Аркасында дагы мындай байлап койгон немеси бар экен. Качествосы аябай жакшы экен, ак цвети да аябай жакты, бирок ойлонуп атам. Достор, покупка кылып атканда сөзсүз түрдө ойлонуп көрүп туруп алыш керек. Мен кийин өкүнүп калбаш үчүн, ошон үчүн дагы үйгө барып ойлонуп келейин дедим. Тем более размерин чоңун деле алып алсам болот, бирок кийин материал да тышта берет, ошон үчүн кийин өзүмдүн размерин эле заказ кылайын дедим. Азыр Улыбка Радуга деген магазинге киребиз, косметика, маска алайын дедим. Ну, расскажем еще раз. Каждый месяц в один и тот же день. Бул жерде корейский косметикалар дагы сатат. Всем и на все. 15% на весь Бирок өтө деле корейский косметикаларды колдонбойм мен. 15 числа суммируется со всеми прочими скидками, действующими в этот день. Маскаларын анан патч колдонбосом, башка фирмалардан колдоном. Корейский косметикаларды өтө эле жакшы көрүп, мында ишенбей калгам, ошон үчүн азыр корейский косметикаларга анча арзан мындай магазинде тартканга уруксат бербеди, ошондуктан азыр 3 маска алдым. Сонун маскалар, увлажняющий 3 по цене деп турган экен. Үчөөнү 120 сомго алдым. Үйгө келип калдым уже. Суббота, воскресенье күнү сөзсүз түрдө өзүбүзгө кам көрүшүбүз керек. Беттерибизге маскаларды жасап, сулуу болуп, эс алышыбыз керек. Достор, азыр мен эшикке чыгып кеттим. Легкий макияж кылып алышым керек. Билинер билинбес эле ушундай макияж жасап алдым. Себеби дегенде тердейсиң, ошон үчүн бир аз гана макияж коебуз. Анда эмесе кеттик. Парк Культура метрого келдик. Бул жерде метродон 15-10 мүнөт бассак жетебиз. Анан кийин айтар элем, жана ошондой эле кимде ким танцага катышкысы келсе, мен личкама жазсаңар болот, Инстаграм баракчамдан кирип. Пробный занятиясы 300 рубльден турат, анан бир жолу барганыңыз 450, ушундай бир айга 8 занятия сатып алсаңыз болот. Аябай жакшы. Азыр мен хип-хопко бардым, ошон үчүн кечикпей барыш керек. Ровно саат 7де башталат, ошон үчүн кечикпей бир жумада 2 жолу бардым азыр. Аябай жакшы. Баба, воу, эй, воу, эй. Дальше что мы делаем? Мы сделали сброс, подставили ножку, отставляем левую ножку в сторону и против часовой стрелки крутим тазом 2 раза вниз. Бум, бум. Делали на разминке? Да. Угу, поехали. С волны давайте, чтобы закончить. 7, 8. Бум, папа, воу, эй, бум. Достор, мен бүгүнкү күнүм аяктады ушул менен. Азыр үйгө келип, видеолорду монтаждап YouTube'ка чыгарайын деп турамын. Достор, дагы сиздерге ушундай видеолор жаккан болсо, сөзсүз түрдө өзүңүздүн жана башка кандай видеолор тартуумду каалаган болсоңуз, өзүңүздүн кеңештериңизди комментарийге калтырып кетсеңиз болот. Жана ошондой эле бул видеону досторуңуз менен бөлүшүп, лайк басып, менин каналыма каттала элек болсоңуз, сөзсүз түрдө подписаться кнопкасын басып, андан кийин коңгуроону бассаңыз, менин видеолорумду эч качан калтырбай көрө аласыздар. Ошон үчүн кийинки видеодон жолугушканча сак саламатта калыңыздар. Көргөнүңүздөргө чоң рахмат.